Ош шаарындагы сонун локациядан дагы бир сатыла турган үй чыкты. Баасы оптималдуу, туугандар. Азыр сиздерге дарегини көрсөтүп коелу. 3 сотукка жакын жери бар экен. Азыр ушул үйдү көрсөтөбүз. Даяр болсоңуздар, видеого лайк басып, комментарий жазып туруңуздар. Геологородокто, Рудничная көчөсү, 10/2. Бул жагы биз ушу Фрунзенскийден Геологородокко жаңы жол менен мечиттен көтөрүлүп чыктык дагы, Геологородоктун базарчиги бар, Золушка магазин, ошондон түз 50 метр өтүп эле оң тарапка бурулуп кирдик. Рудничная көчөсү Геологородоктун эң сонун локациясы да, жакшы жери. Мына көчөсү, көрүп турасыздар, асфальт, түнкү жарыктары, интернет линиялары, электр линиялары, бүт баардыгы бар. Анан суу, свет, газ, канализация, бүт баардыгы бар да. Чек арасы мына көрүп турасыздар, кошунанын үйүнөн башталат, бул жагы наркы кошунанын үйүнө чейин ушу белгилүү эле болуп турат чек арасы. Жүрүңүздөр, бир катар көрсөтөйүн. Баасы 90 000 доллар, кеми бар, туугандар. Жүрүңүздөр, бир аз кеми бар, түшүп берет. Бисмилла, кирип келдик. Мына караңыздар. Эми бул жерди чындыгында үйдүн ээси Бишкекке көчүп атат экен, ошон үчүн сатууга коюп атат. Жер эсебинде сатып атат, себеби бул локация жер эсебинде көп жүрөт да. Сырттан киргенде мына оң жакка жаңы курулуш кылган, бул жагы баягы ажаткана, банясы бар экен. Мына киргенде эле оң жакта ажатканасы, канализацияга туташкан кир жуучу жайы, анан төрүндө болсо душу бар экен. Бүт мына кафелдеп жасап коюптур, көрүп турасыздар. Таза суу, ысык суу, муздак суу, канализация, баардыгы ушу туташтырылган. Эми келиңиздер, бул жака келели. Мына төрдө болсо узунунан курулуш болгон, бул жакта үч бөлмөлүү үйү бар, туугандар. Анан алдындагы мына жери кенен, көрдүңүздөр. Азыр мен бул жерге келип, жерди мындай кадамдап өлчөп көрдүм. Туурасы жердики, көчө жактан эсептегенде, туурасы 12 метрден бир аз ашты, ал эми узундугу, туугандар, 22 метрден бир аз ашты да. Кадамдап өлчөдүм мен, ошондо 3 сотукка жакын чыгат экен. Эми 3 сотук деп коелу мындай тоголоктоп элечи. Айланалары мына кошуналардын дубалдары менен тосулган, чек аралары белгилүү эле. Бул жака бурулуп карай турган болсок, мына бул үй ушу союз убагында курулган үй. Бул бузула турган үй, под снос деп койсок болот. Муну бузуп, курулуш материалдарын ушу курулушка пайдалансаңыздар болот. А бул жакта мына чоң курулуш бүткөнгө чейин жашап турганга үйү бар. Бисмилла, кирели. Мына киргенде эле бул биринчи бөлмөсү, отурган үй, ашкана, печкасы бар. Анан төрүндө дагы бир бөлмөсү бар. Мына караңыздар, бул дагы ушу жашап турган үй, көрдүңүздөр. Бул эки бөлмө, кирме чыкма, дубалдары бүт баардыгы шыбалып, акталып, агартылган, потологу ДВП, полу ДСП. Төрүндө шкафы бар, нар жак төрүндө ысык суу, муздак суу, идиш жуучу жайы, чай иче турган орундугу. Сол тарапта болсо мына эки бөлмөнүн ортосунда дубал печкасы бар. Жашаганга толук шарты бар да. Андан кийин бул жакта залы бар, бул мейманкана. Мунун эшик терезесини пластик кылып, евроремонт кылып коюптур. Мына коноктор үчүн дагы аябай жакшы шарт түзүп койгон. Киргенде эле мына кенен чоң бөлмө, бул зал, мейманкана. Дубалдары бүт обой, эки терезеси бар пластик, полу ламинат, дубалы гипсокартон менен жасалып, ушу софиттери коюлган, бир люстра илип койсоңуздар болду. Бул кенен чоң бөлмө, зал, мейманкана, туугандар. Анан калганы мына көрүп турасыздар, огород кенен. Ушул төргө көчөнү каратып, сонун бир эки этаж үй куруп койсоңуздар, аябай жакшы болот. Бул жакта бир өрүк, ортодо бир өрүгү бар, көрдүңүздөр. Мына бул эски үйдү бузуп, туугандар, курулушка иштетесиздер, жыгачыны жыгачтай, кирпичини кирпичтей. Анан газ бар, суу бар, свет бар, туугандар, канализация бар. Ушул үй шашылыш түрдө 90 000 долларга сатууга койду. Эгерде Бишкектен мындай жер үйлөр болсо, Бишкектин чекеси, кант тараптардан, жакшы жерлерден, туугандар, жер үйлөр болсо, алмашууга дагы вариант болушу мүмкүн, туугандар. 90 000 доллар кеми бар, сүйлөшүп аласыздар. Анан документине келе турган болсок, ушу кызыл китеп али ал эле экен. Кызыл китеп, техпаспортторуну тууралап аласыздар, бирок түпкү документтери баардыгы колунда экен, өздөрүнүн атында экен. Кызыл китебини ким ала турган болсо, туугандар, ушу сатуу ниетинде эле жүргөн экен. Ким ала турган болсо, ошо өзүнө кызыл китеп чыгарып беребиз деп ниет кылган экен. Буюрса, азыр кызыл китеп алыш оңой эле болуп калды. Түпкү документтери так эле болсо, алып барсаңыздар эле, туугандар, кызыл китепти буюрса ушу госрегистрден чыгарып берет. Болгону ушул, туугандар. Локация сонун. Мына жакын жерде, мисалы, роддом бар частный, бул жагы мамлекеттик төрөт үйүнө деле жакын, Фрунзенский жакын, мектептер жакын, бала бакчалар жакын. Мына Геологородокто да бул жерде частный мектеп, менчик мектептер бар. Мына ылдыйга түшүп баратканда эле мечит бар. Локация сонун, туугандар. 90 000 доллар кеми бар деп атат. Эми жакса, тез арада сүйлөшүңүздөр. Геологородок, 2ГИС, Google карта, Яндекс картадан издеп келсеңиздер болот. Рудничная 10/2. Ушул үй, туугандар. Бул эми участок эсебинде сатылып атат. Жери орто эсепте 3 сотукка жакын. Эртерээк аракет кылыңыздар. Азыр видеону ким көргөн болсо, уже жабышып баштады. Сиздер дагы аракетиңиздерди кылыңыздар, бирок бир эле адамга насип кылат. Бир эле адамга. Ал балким сиз болуп калышыңыз мүмкүн. Биз кызматыңыздардабыз. Ассалам алейкум.